Кыргызстанда күч органдарына иштеген кызматкерлердин арасынан коронавирус индетине чалдыккандардын саны 82 адамга жетти. Бул тууралуу 22 майда Саламаттык сактоо министрлиги кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда алардын 33 айыгып чыкты, 49 дарылануусун улантууда. Жалпысынан 22 майга карата Кыргызстанда коронавирус 1350 адамдан табылды. Алардын ичинен 14 бейтап кайтыш болуп, 949 бейтап айыгып чыкты. Бүгүндө чет жакта жүргөн кыргызстандыктар арасында коронавируска чалдыккандардын жалпы саны 154 адам. Бул тууралуу 22 майда коронавируска каршы республикалык штаб кабарлады. Штабтын маалыматына караганда илдетке чалдыккандардын бири Индияда каза болгон. Коронавирус жуктурулгандардын көбү Орусияда 105 адам. Мындан тышкары Пакистанда 22, Бириккен Араб Эмирликтеринде 7, Индияда 7, Казакстанда 5, Малайзияда 3, АКШ, Испания, Өзбекстан, Грекия жана Италияда бирден адам бар. Өзбекстанда коронавирус жуктургандардын саны 3006 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 56 учур катталган. Ал эми 35 бейтап илдеттен айыгып, реабилитациялык борборго которулган. Өзбекстанда карантин 1 июнга чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. 22 майдан тарта сары жана жашыл аймактарда карантиндик коопсуздук чараларын сактоо талаптары менен парк, музейлер жана көркөм галереяларды ачуу чечими кабыл алынды деп айтылат маалыматта. Учурда Өзбекстанда 3006 адам илдет жуктурса, анын 2407 айыккан. Ал эми коронавирус жуктурган 13 бейтап каза болду. Бишкекте Садырбаев көчөсүндө кафеден эмес, күйүүчү май сактоочу кампадан өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалыматты жерине барып тактаган соң билдирди. Эске салсак, буга чейин Масалиев жана Садырбаев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан кафеден өрт чыккан айтылган эле. Такталган маалымат боюнча күйүүчү май сактоочу ангардан чыккан өрт саат 11:24 чектөөгө алынган. Учурда өрттү толук өчүрүү иш чаралары жүргүзүлүүдө, ал эми жабырлануучулардын бар жогу тууралуу маалымат берилген жок. Кыргыз Республикасынын коопсуздук кеңешинин катчылыгында декларациялоо чөйрөсүндөгү мыйзамдарды өркүндөтүүгө багытталган чараларды талкуулоо боюнча жумушчу жыйын өттү. Атап айтканда, коопсуздук кеңешинин катчылыгынын координациясы астында иштелип чыккан Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды убактылуу ээлеген же ээлеген адамдардын кирешелерин, чыгашаларын, милдеттемелерин жана мүлкүн декларациялоо тууралуу мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору талкууланды. Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгүндөгү коррупциялык көрүнүштөр менен күрөшүү боюнча Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан белгиленген багыттардын бири декларациялоо жөнүндө мыйзамдарды сакталбашына жоопкерчиликти катаалдаштыруу боюнча санааларын билдирди. Вице-премьер-министр Эркин Асрандиев аталган мыйзам долбоору узак убакыттан бери иштелип келатканын айтып, анын жүрүшүндө ишке тартылган мамлекеттик органдардын сунуштары менен сындары эске алынгандыгын баса белгиледи. Ал кийинки аптада өкмөт документте жогорку кеңештин кароосуна жибере тургандын кошумчалады. Кыргызстан Орус-Казак чек арасында Оройсанын Оренбург облусунун Бузулук районунда топтолуп турган жарандардын баарын алып чыкты. Бүгүн Оренбург шаарынан 9 автобус менен 448 адам Казакстан аркылуу жолго чыкканын Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги билдирди. Элчилик тараткан маалыматта казак тарап алардын баарынын саламаттыгын текшерип, тийиштүү кагаздарын жазып берди. 12 айдоочу машинасын тралдарга жүктөдү, калган айдоочулар мурда жашаган жерине кайра жөнөштү. Ошентип, Соль Илит шаарында жана Бузулук районунда Кыргызстандын топтолгон жарандары жок деп айтылат. Ошону менен катар элчилик Орус-Казак чек арасы дале жабык экенин эскертти. Өлкөдө Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасынын кызматкерлери 61 000 жаранга пенсиясын тараткан, калганы 28 майга чейин толук алат. Бул туурасында мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Акын Мамбеталиев брифинг учурунда айтты. Бүгүнкү күндө 170 миллион сом көлөмүндөгү пенсия Кыргызстандагы 61 000 пенсионерге таратылды. Калган 18%на 28 майга чейин төлөп берилет. Каржы министрлиги акча бөлгөн. Азыр пенсионерлер буга тынчсыздан башы керек, деди Мамбеталиев. Кыргызстан электр энергиясын импорттоо боюнча Түркмөнстан, Казакстан жана Тажикстан менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Бул тууралуу улуттук энергохолдингдин башчысы Айтмамат Назаров билдирди. Буга чейин энергохолдинг кызматкерлеринин бири Кыргызстан быйыл электр энергияны 1 миллиард киловатт саатка чейин импорттоону пландап жатканын айткан.
Назаров дагы муну ырастап, учурда Казакстан, Таджикистан жана Түркмөнстан менен сүйлөшүүлөр жүрүп жаткандыгын. Эгер макулдашылса, электр энергиясы Өзбекистан аркылуу алынарын айтты. Аталган мамлекеттердин жеткирүүнүн баасы жана көлөмү жөнүндө айтуу эрте экендигин белгиледи. Импортко суунун аздыгы себеп болуп жатканы кошумчаланды. Кечээтен тарта Кыргызстан боюнча 26 тейлөө борбору иштеп баштаганын мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы билдирди. Анын айтымында буга чейин өзгөчө абал киргизилген Бишкек шаарында, Жалал Абад шаары менен Сузак районунда, Оштун, Нокат жана Карасу райондорунда ошондой эле Нарындын Атбашысында калкты тейлөө борборлору жабык турган. Кечээтен тарта ишмердүүлүгү жанданды. Учурда Кыргызстан боюнча калкты тейлөөчү 20 борбор жана 10 мамлекеттик ишканасынын бөлүмдөрү эл кабыл ала баштаган. Знали, что будет наплыв людей? Почему не подготовились? 21-ci жана 25-ci майдан тарта соода борборлору, базарлар, коомдук транспорттор жана калкты тейлөө борборлору ишке кирди. Элдин муктаждыгы мамлекеттик каттоо кызматында болгондуктан мында узун кезек жаралды. Келген жарандар ортосунда кезек талашып, нааразычылыктар болду. Талапка ылайык мындагылар 1,5-2 метр аралыкты сактоого тийиш болчу. Мынанын ичинде нары бери басып, элге бир представитель чыгып түшүндүргөн жок. Булар бизге кайта күлкү тамаша кылып, терезеден бизди күлүп карап отурушат булар. Канеке мына азыр чыкты. Саат канча 10 болду? Саат 6:00 бери мына эл турат мына жерде түртүшүп. Канеке дистанция? Канеке эч ким түшүндүрүп айткан жок. Мына массалык түрдө кезек күтүүлөрдүн орун алганы 2 айдан бери мекеменин иштебей жатканы менен байланыштырышат. Бирок мындагы адамдардын санын чектөө, аларды көзөмөлгө алуу жагы мекеме жетекчилигине жүктөлгөн. Жагдайды жөнгө салуу үчүн 2 кошумча тейлөө кеңсеси ачылган. Бирок ошентсе да муктаж адамдардын саны көп. 2,5 ай болду да. Эр бүгүнү документ алыш керек. 2,5 айдан бери сондор иштеген жок билесиздер. Бүгүнкү күн ачылып, мен ойлойм, бир 2 күндө ушундай болушу керек да. Эмне үчүн дегенде, азыр эми муну буюрса бир ретке салабыз деп ойлоп атам. Азыр сонун жетекчилиги менен биз район администрация ошол кишине көмөк көрсөтүп, милициялар менен баягы очередность сакташ үчүн ич алып баралы деп атайын келдик. Ошол эле маалда азыр мен баягы иштин баарын көрүп атам. Толук кандуу почти 30 киши баягы обслуживание кылып атат. 30-чу мартта акыркы күн биз кишилерди кабыл алганбыз, анан бүгүнкү күнгө чейин сомдор иштеген жок. Ошондуктан ушундай кишилер бүгүн баардыгы биз алдын ала айтканбыз, заранее можно приходить или, допустим, после, чтобы все в один день не обращались, бирок бүгүнкү күндө баардыгы бир күндө келип алышты. Сотрудниктердин баары иштеп атат. Я думаю, уже түштөн кийин этот вопрос уже исчерпается. Базарларда аралык сакталып, жолдор бош болуп, ортого туруп соода саттык кылууга чектөө коюлганына карабастан, баш калаадагы базарлардын баардыгында башаламандык өкүм сүрүүдө. Мында элдердин топтолуусу байкалууда. Мындан улам оорунун тарап кетүүсүнө кепилдик жок. Ассаламу алейкум. 25-ci майдан тарта коомдук транспорттор ишке кирет. Ал үчүн транспорттук эрежелер иштелип чыккан. Адам саны чектелип, унаалар дезинфекция иштерин 2 саат сайын жүргүзүп турушу шарт. Ошондой эле бат-баттан тазалап туруу зарылчылыгы бар. Эгерде мындай эрежелер аткарылбаса, транспорт башкармалыгынын жетекчисине жана айдоочуга чара көрүлөт. Автобус менен троллейбуска түшкөндө жалаң эле отургуч. Отургучтар эле колдонулса болот, отургучка отуруп турууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Ошондо көзөмөлдү караганга ар бир ушул ишкананын жетекчисинде болот. Ошондо ар бир айдоочу эртең менен жумушка чыгып атканда дене табы текшерилет, өзүнүн абалы текшерилет. Биринчиден
Анан кийин ар бир каттамдан аягына жеткенде дезинфекция жасаш керек. Бет кап сөзсүз, кол кап сөзсүз. Анан кийин жана колду антисептик колдонуучу жайларды да орноштуруу. Уруксат берилген ишканалар өкмөт койгон талаптарды аткарышы кажет. Эгерде өзүн билемдик менен санитардык эрежелерди сактабагандарга чара көрүлөт. Эске салсак, кафе, түнкү клубтардын иштөөсүнө уруксат берилбесе дагы, Кара суу чайканасы жана Ганбей түнкү клубтары иштеп келгендиги ашкереленди. Буга чейин такси кызматына уруксат берилген, бирок көп узабай алардан дагы илдет аныкталып баштаган. Эми ишке кирген тармактар тыкыр эрежени сакташы зарыл. Анткени кооптуулук күч. Сапар Акунбеков, Талант Рызов, 7-канал, Бишкек.